Мезгил дагы жаңыланат, жашарат. Адам келет, адам кетет, тазарат. Артыбызга кылчайганда билгендей, улуу адамдар тарых бетин жазалат. Өзүңөр билесиңер, биринчи чоң план бул Чыңгыз агайдын 100 жылдыгына карата энциклопедияларды даярдоодо. Азыр улуттук адабияттарда ой жүгүртүүнү жана жалпылоону талап кылган процесстер өтүүдө. Илимпоз Акматалиев эң соңку адабий байланыштардын жана өз ара таасир тийгизүүлөрдүн анча карала элек аспектилерин изилдеген. Алар академиянын илимий жүзү болуп калары шексиз. Улуттук маданиятыбыз Акматалиевтер сыяктуу берендерге жүктөлсүн. Ошондо өз баркыбыз менен өнүгөбүз. Чыңгыз Айтматов. Адабият деген албетте адамдын аң сезимин, жүрүм турумун, жалпы эле жашоосун аныктайт да. Бирок ошол адабиятты кайта илимге айландырып өтө зарыл да. Себеби айрым бир учурларда ошол жерде жазуучу айта турган оюн көбү подтекст аркылуу бериши мүмкүн да. Кээ бир образдар бири-бирине карама каршы болушу мүмкүн. Анан каармандардын ички жан дүйнөсүн ачып берүүдө жазуучу эмнелерди, кандай ыкмаларды колдонгон, кандай пейзаждык тартуулар болгон, лирикалык чегиндүүлөр болгон, ошолор каармандардын ички дүйнөсүнө кандай байланышта деген маселелерди чечип бериш керек да. Антпесе окурман жөн эле окуп кетип эле окуянын баягы жүрүшүнө ошого кызыгып гана тим болуп калат да. Ички процессти изилдеш бул өтө илим үчүн керек деп ойлойм да. Анан бизде деле ошол Манас, Айтматов жана башка жазуучуларды жөнүндө көп жазылып атат. Мисалы үчүн Айтматов жөнүндө дүйнөдө жазып атат. Адабиятчылардын баардыгы өзүнүн көз карашын чагылдырып атат да. Ошол эле мисалы үчүн Ак кемедеги бала жөнүндө Кытайлар өзүнчө, немистер өзүнчө, кыргыздар өзүнчө, өзбектер өзүнчө, орустар өзүнчө ошол өздөрүнүн менталитетине жараша чечмелеп атат да. Улуттук адабият менен тагдырлаш жашап, иштеп келаткан окумуштуу Кыргыз Республикасынын илимине эмгек сиңирген ишмер, илим жана техника жаатындагы мамлекеттик сыйлыгынын 2 жолку лауреаты, филология илимдеринин доктору, профессор, академик Абдылдажан Акматалиев. Эми ар бир адам мына эгемендиктен кийин көп нерселер ачылды да. Ошого ыраазыбыз, мүмкүнчүлүктөр болду. Азыр кандайдыр бир идеологиялык жактан чек жок. Изилдеп атабыз. Анан ар бир адам өзүнө мейли каякта иштебесин таңгууланган участокты деп айтам. Ошону ак ниеттүү, ак пейилдүү иштесе эле биздин мамлекет өсүп өркүндөп кетет. Анан мен мамлекеттен эмне алышым керек эмес, мен мамлекетке эмне беришим керек деп иштешибиз керек да. Анан биз жасап аткан институттун негизги максаты дагы, ою тилеги дагы ошол, биз мамлекетке колдон келген билген нерсебизди берип калалы. Мамлекет деген ал мамлекеттеги жаш муундар, кийинки муундар, ошолор билсин, уксун, тарбиялансын. Ошол биздин жакшы салт санаабызды улантып кетсин деген гана ойда.
Абдылдажан Мелис көпчүлүк замандаштары аны ушундай аташат. 1956-жылы 15 январда туулган. Башталгыч класстарды Кара Кожор өрөөнүндөгү Лахол айылында окуган. 1972-жылы Фрунзедеги номер 5-кыргыз орто мектебин бүтүргөн. Мен мектепке 6 жашымда бардым да, менин апам умуш мугалим эле. Анан мектепке класс жетпегендиктен мени жаш мезгилмен биринчи класска берип койгонда, анан мен тамгаларды үйрөнгөндөн кийин өзгөчө чоң атам менен чоң апама ошо Манас, Семети, Сейтекти ушунчалык берүүлүү менен окуп бере элдим да. Ал эми Жанышбайыш, Курманбек, Эртабылдылардын окуялары биз ошо Лахол айылынын эле нар жагында өтүп аткандай сезилчү да. Анан мен да ошо каармандарга аралашып жүргөндөй болуп, ошолордой болуп тарбиялансам, ардамыстуу болсом деп жүрдүм да. Абдылдажан Акматалиев 1972-жылдан 77-жылга чейин Кыргыз мамлекеттик университетинде окуп, артыкчылык диплому менен аяктайт. Анан ал жерден түшүм эле айтматып кире берчү да. Анан мен кинодон көрчүмүн, газетадан көрчүмүн. Анан тагдыр буйруп Самак Давлетов мага Чыңгыз Айтматтын чыгармаларындагы салыштыруулар жана метафоралар деген дипломдук иш берди. Ошо дипломдук ишти аябай берилүү менен жаздым да. Элдер 60 бет жазса, мен 120 бет 2 эсе жазып салдым да. Анан муну ошол мезгилде комиссиянын төрагасы белгилүү Манастанович Самар Мусаевич баштаган комиссия Эл Агартуу журналына сунуш кылышты. Мына ошондон баштап мен баягы өзүмө мындайдыр ой пайда болду. Мен дагы илимпоз болсом болот дегендейчи. Анан кийин Абдыкалыс Садыкович агай менен Салжан Жигитов менен башка Кеңеш Басаналиевтер менен бирдикте анан ишимди улантып кеттим да. Ошентип мага адабият өзүмдүн жолумду тандоого чоң көмөк көрсөттү. Филолог, кыргыз тили жана адабиятынын окутуучусу деген адистикке ээ болуп, Ош педагогикалык институтунда иштеп келет. Методист катары Абдылдажан Мелистин Кубанычбек Маликовдун сатираларын окутуу, Лев Толстойдун Хаджи Мурат повестин окутуу деген макалалары Мугалимдер газетасына жарыяланат. Андан соң Кыргыз илимдер академиясына кенже илимий кызматкер болуп барат. 1982-жылы болсо кыргыз-казак адабий байланышын өнүктүрүүдө Чыңгыз Айтматовдун ролу деген кандидаттык диссертациясын коргойт. Ошентип илимий, ага илимий жетектөөчү илимий кызматкер деген этаптарды басып өтөт. Илимдер академиясынан келгенден кийин мага бир илимий тема тандоого туура келип калды. Анан мен ар кайсы эмелерди китепканалардан барып кандай темалар жакталып аткандыгы жөнүндө карадым да. Карасам бир бир авторитетка көңүл түшүп калды да. Бул Олесь Гончар деген Украина жазуучу, онун ушу поляк Украин адабиятын өнүктүрүүдө байланыш депчи. Мага анан дароо эле ушул ой пайда болуп калды. Эмне үчүн мен Чыңгыз Айтмат жана кыргыз-казак адабий байланыш деп жазбайм деп. Анан мен келип директори Абдыкалыс Садыковичке, бөлүм башчым Салжан Жигитовке айтсам, аябай жактырышты. Анан ошо менен 2 жылдык тема кылып алдым. Анан жаздым. Анан баягы кандай жаздың, эмне жаздың деген сарсана болуп жүрөсүң да. Анан ошол учурда
ар бир ишибиз, пландык ишибиз бул жашыруун рецензенттерге берилчү да. Ана ошо жашыруун рецензенттердин бири кийимин байкадым, бул Кеңеш Басаналиев экен. Анан ушул Кеңеш Басаналиев жарым бет жазыптыр. Ошо жарым жазса туура багытта кетип баратат деген сөз айтыптыр. Мына ушул мага чоң түрткү болду да. Эгемендүүлүк мезгили Кыргыз Илимдер Академиясына да реформа жасап, Адабият таануу жана искусство таануу институтунун түзүлүшүнө алып келет. 1992-жылы Абдылдажан Акматалиев институтка уюштуруучу директор, кийин директор болуп шайланат. Иштин көзүн таба билген жетекчи, уюштуруучу катары 16 жыл диссертациялык кеңештин төрагасы, 4 жыл эксперттик комиссиянын төрагасы, 3 жыл жогорку аттестациялык комиссиянын президиумунун мүчөсү болгон. Ошондой эле көп жылдан бери Улуттук Илимдер Академиясынын президиумунун мүчөсү, Акматалиевдин мектебин түзгөн окумуштуу илимпоздордун устаты, 15ке жакын жогорку окуу жайлардын жана чет элдик мекемелердин ардактуу академиги, доктору, профессору болду. Манастын 70-тен ашуун варианттары кол жазмаларда чаң басып турганда, агай алардын бардыгын чагын сүртүп, булактын көзүн ач дегендей, жана жетимдин башынан сыласаң ошончо кубанарлык иш кылгандай болот деген сыяктуудай, агай тукуму болуп туруп жарыкка чыкпай жаткан, урпагы болуп туруп уңгусун таба албай жаткан, же болбосо ошончолук кунсуз эмгек болуп туруп өзүнүн баа баркын ала албай жаткан эмгектердин баарын манастын 70-тен ашык варианттарын агай бардыгын тыкыйтып туруп элдин алдына, журттун назарына сунуп берди. Бул билинбеген түмөн түйшүк, сапырылган санаа экендигин фольклористтер, окумуштуулар, жазуучулардын бардыгы билет. Бирок аны кабылдабагысы келгендер дагы жок эмес. Агай ошондой манастын баа баркын бүгүнкү 21-кымга койду. Андан ары көздөй аны которуп, изилдеп, жайылтып кетиш ал келечектин иши. Агай өз миссиясын эң жогорку деңгээлде толук кандуу Кыргызда аткарып берди. Алардын бардыгын илимге алып келип, изилдөөдө, салыштырмалык таблицаларын түзүүдө, алардын баа баркын, кимисинде кандай окуялар бар, кимисинин сюжети канчалык, кимисинде балбан саптар бар, анын баарын агай өз ордуна коюп туруп берди. Бул үчүн кыргыз коомчулугу биз бардыгыбыз ыраазычылык айтышыбыз керек деп ойлойм. Бүгүнкү күндө Кыргызстанда канча манасчы болсо, ошол манасчылардын бардыгы агай карегинде карап отурган кол жазмалар фондуна келип, ошол варианттар менен таанышпаса, анын манасчы болушу өтө кыйын. Ошондой манасчыларыбыздын бардыгын агай бооруна кысып, уулундай кастарлап, атасындай кадырлап, Айтматовго болгон кандай сүйүү боло турган болсо, Чыңгыз Төрөкулович Саякбай атабызды кандай кадырлаган болсо, Абдылдажан агай дагы бүгүн биздин манасчыларыбыз Назаркул Сейдирахманов баш болгон алыптарды так ошондой кадырлап, бүгүнкү күндө дагы алардын варианттарын, көзү тирүү манасчылардын варианттарын дагы рух устаясы аркылуу жазып атат. Бул келечекке агайдын кылып аткан инвестициясы. Манас таануу, фольклор, акындар поэзиясы, профессионалдык адабият, Чыңгыз Айтматов, кол жазмалар, тил таануу, искусство, гуманитардык илимдердин шыктандыруучусу Айтор Манастан Айтматовго чейин изилдөөлөргө жык толгон эмгеги менен жашап келет. Манас эпосунун 1000 жылдыгына карата даярдык көрө баштады. Анан Самар Мусаев, Кеңеш Кырбашев, Эсеналы Абдылдаев, Райкул Сарыпбеков, Айнек Жайнакова, Раиса Кыдырбаева жана башкалар ушул эмелерди иштешти да. Бирөө Сагынбай группасында, бирөө Саякбай группасында. Анан 95-жылы Манас эпос 1000 жылдыгын чоң салтанаттуу чогулуш болуп калбадыбы. Анан Чыңгыз агай доклад кылды. Ошол докладдын ичинде Манастуу таануучулардын ичинде мен фамилиямды айтып кетти. Анан мен өтө таң калдым. Ал эмес менин жолдошторум дагы айтышты, сен Айтматов жөн эле кошуп койду го фамилияңды депчи. Анан мен эртеси күнү Чыңгыз агайга бардым. Агай ушул жерде кичине бир аз калпыстык болуп калды окшойт деп айтсам, биринчиден деди, сен институттун директорусуң деди. Ошол иштин баарын жасатып атасың деди. Көзөмөлдөп атасың деди.
Екіншіден, мен жөнінде дүйне жазып атады деді. Мен жөнінде жазба деп айтпаймын деді. Бірақ шу Манасты қолыңа алшы деді. Мына ошондан баштап мен Манас эпосунун үчилтигине өтө көңүл бура баштадым. Фин тилинде чыкты. Хинди тилинде чыкты. Южный Корей тилинде даярдадык. Анан орус тилинде 4-чү том чыкпай калган. Ошону даярдадык. Анан бизде колжазма фонусунда Манас эпосунун көптөгөн варианттары бар. Андан ары бир топ мезгил өттү. Анан бир жерде жазуусу жаңы пайда болгон эсер элдердин адабияты деген эл аралык конференция болуп калды да. Мына ошол конференцияда мен деген дөшалар келишти. Ламидзе деген эсердин член корреспонденти, Зая Османова, филологиянын доктор, академик Женула Кабдолов, Заки Ахметович жана башкалар. Анан ошол учурда агай келди да. Анан агай келгенде барды дүркүрөтүп кол чабылышты. Анан танепис болгондо чыксам, бир өзбек кыз саламдашып атат. Анан мен карап турсам, агай жакшынакай эле сүйлөшүп, мамиле кылып атат. Анан мен айттым, эмне үчүн мен анте албайм деп. Анан мен агайга саламдаштым, агайга колун кармаганда эле мен айта баштадым. Сизге Абдижамил Нурпейисов, Калтай Мухаммеджанов, Женула Кабдолов салам айтты десем эле, колумду мындай алып, анан жетилеп басты да. Анан карап, сен жанакы Совет Кыргызстанга жазган сен белең деди. Анан ооба дедим. Анан ошол жерде биринчи жолу колума ушунчалык ысык эле бурулду. Анан ошондо мен өзүм эле төлгө катарындагы кабыл алдым. Агай мени жан дүйнөсүндө кабыл алды депчи. Ошондон кийин биздин чыгармачылык үй бүлөлүк карым катнаш болуп кетти. Алың жетсе Айтматовтай жазгыла, чындыкты да чырылдатпай айткыла. Канткенде адам уулу адам болот, кылым жоогун Айтматовча тапкыла. Чыгармачылыктын Айтматов таануу деген илими бар да. Көп кишилер жазышты, дүйнөдө жазышты, бизде да жазышты. Бирок мен ар бир Айтматов таануучу өзүнүн Айтматов таануусун таба билиш керек да. Мен өзүмө суроо коем да, мен башка Айтматов таануучулардан айырмаландымбы деп дайыма суроо коем да. Анан карасам, ошол Жамиля жөнүндө көп жазышты, мен талаша албайм. Бетме-бет жөнүндө, Саманчын жөнүндө. Мен ушул кылым каратары бир күндөн баштап эң биринчи Кыргызстанда сөз айткан Айтматов таануучулардын бири экенмин. Ошол эле Чыңгызхан Акбулуту жөнүндө, бул Кассандра тамгасы жөнүндө, кыямат боюнча. Анан менин изилдөөм башкалардан айырмаланып турат деп өзүмдү айта алам. Анткени мисалы үчүн кыяматты жазганда мен Библиянын баарын окуп чыктым. Ошо Матфей, Лука деген эмелердин баардыгынын текsti менен Айтматовдун текстин, Иисус Христосту, Понтий Пилатты жана башкалардын баардыгын салыштырып эме кылдым да. Дүйнөлүк адабиятта
христиан темасына кимдер кайрылды? Ошонун ичинде Айтмат кандай кайрылды? Айтматтын өзгөчөлүгү кандай да? Мен ушун Чыңгызхандын ак булутунда дагы Чыңгызхан жөнүндө дүйнөдө көп жазышты. Айтмат ошонун ичинде эмнени жазды? Эмнеси менен өзгөчөлөнүп турат деп мен салыштырма типология жакта жаздым да. Ошондуктан мен ойлойм, өзүмдүн бир Айтматов таанууда изим бар депчи. Агайга эң чоң бааны улуу гуманист, биздин Ала Тоодон ааламга үн салган залкар жазуучубуз Чыңгыз Айтматов өзү болуп көрбөгөндөй баа берген. Мелис айланайын, мен өзүмө кандай ишенсем, сага ошондой ишенем деген сөздүн өзү агайга берген баа. Агайдын өмүрүндөгү пафосу десек дагы болот, агайдын күзгүсү десек дагы болот. Агай ушул сөздүн ичинде Айтматовдун бийиктигинде ишенимине арзыган адам жөнүндө сүйлөө, агай жөнүндө пикир айтуу абдан чоң жоопкерчилик менен сыймык. Мен де жанагы айрым бир кол жазмалар көрсөттүм. Сена Бога деген бар, Китина деген бар, Флейта стадион деген бар. Ушулардын баардыгын жазып, анан агай таштап койчу да. Бир 10-15 минут жазып, анын баардыгы калып калчу. Анан ошолорду мен жинап алып калганда, бул эми өзүң айткандай өзүнчө изилдөөнү талап кылат. Айрым бир ойлор балки мурунку чыгармаларда болушу мүмкүн, айрым ойлор болбошу мүмкүн. Ана мына жакында ошол Флейта и земля деген кол жазмасын канча жыл болду? 12 жыл болду таанышканымачы. Ошондон бери чыгара албай жүргөм да. Анан ыгы келип калды, чыгарып калдык. Бул кол жазма ошол Болгарияда чыккан экен да, үзүндүлөрүчү. Анан же орусча чыкпаптыр, же кыргызча чыкпаптыр. Анан ошол себептери эмне деп мен өзүнчө дагы ой толгоо менен бир 25 макала, беттик макала жазгам, анын ордуна койдум. Золото и снег деген аң эмес дагы бүтүлбөй калып калган, ал жөнүндө коюм деп пикирдим. Анан свидание с убитым сыном деп. Бул эми баягы свидание с сыном дегендин мурунку аталыштагы жомокту эме аңгеменин уландысы болуп эсептелет да. Уландысы болуп эсептелет. Ал эми ошо эмне үчүн чыкпай калган? 63-жылы жазылган. Бул чыгармачы. Ал учурда Айтматов мамлекеттик сыйлыктын, Лениндик сыйлыктын лауреаттары болгон. Ким тоскоол болгон, жолто болгон деп ошолорду изилдеп көрсө, бул саясий чоң мааниси бар экен да. Абдылжан агай менен көп жылдан бери таанышпыз. Андан тышкары бизде жанагы ар кайсы мамлекеттерде маданият күндөрү өтүп калат го. Анан дайыма чогуу учуп, кээргесе баягы гостиницада чогуу жатып калат. Ошондо албетте баягы өзү кылган ишин, академияда эмне кылган, кимдер менен жолуккан, жүргөндө эле айланып келип эле Чыңгыз Төрөкулчу келебиз. Анан ал кишини мен да таанып калдым, баягы портретин тартып калдым. Анан сүйлөшүп айтсам, анан бул Чыңгыз Төрөкулчу жөнүндө көп нерселер менен айткан. Мында угуп турсам, ушунчалык жакын киши болгон экен да. Ал жанагы ушу каттарында, мисалы, өзүңөр билгендей, балам деп бирөөгө мынтип жазбайт да. Балам деп, же болбосо мен өзүмө кандай ишенсем, сага да ушунчалык ишенем деп мындай залкар киши жөн эле жаза бербейт. Анан баягы сүйлөшүп жүргөндө ушундай каттар
жаштар мага жашчу деп айткандан мен айтам да, аны эмне катып жатасыз деп. Бул сөз мурун эле болгон. Анан мурун эле айткам, сиз муну бир ачыкка чыгарып, эл журт билсин, себеби дегенде Чыңгыз Тороктош кимге аябай жакын болгон, ким менен бөлүшкөн, ким менен сырдашкан, ким менен катташкан биз да билишибиз келет да десем, анан макул деп жүрөт. Анан ошо өзүнүн убактысы келген окшойт. Анан баягы 70 жыл карата ушуну бир чыгарайын деп атпайбы. Анан менимче ойлойм бул туура, себеби дегенде биз баарыбыз бул кат жеке эле Абдыжан агага таандуу эмес, баарыбызга. Себеби деген анын бүт жазган ички дүйнөсүн баарыбыз билгибиз келет. Ошондой залкар киши болгубуз келет. Ошондуктан мен ойлойм да, ушурекинтип баягы кат жазып, анан Абдыжан ачыкка чыгарып, ушинтип бизге баарыбызга айтып берип атканы мен очом бул чоң нерсе. Себеби дегенде баарыбыз кимиз ушундай залкар кишилер менен сүйлөшүп, бирдемесин билип, кат болобу де башкача бир видео болобу, албетте биз бөлүшүп турушубуз керек деп ойлойм. Себеби дегенде дагы эле ошо өсүп келаткан муундарга бул өзүнчө бир тарбия болот да. Бул кеп Абдыжан Акматалиевдин туулган күнүнүн 50 жылдык юбилейине карата айтылган аксакалдык пикирим. Чынында бул аселдүү мүмкүнчүлүккө жеткениме бактылуумун. Улуттук маданий чөйрөсүндө Абдылдажан сыяктуу терең ойчул, тынбаган эмгекчил, чаң тийбеген таза пейил инсандарыбызды биз тагдырдын буйругу деп сыймыктанып баалашыбыз зарыл. Манастын эпикалык дүйнөсүн илимий системага келтирип бериши жана бул үзүлдөөлөрдү азыр да улантышы чокунун бир каптал болсо, экинчиси азыркы 20-21 кылымдагы адабияттык турмуштун күндөлүк изилдөөлөрдү эл аралык өлчөмдө бул дагы Абдыжан Акматалиевдин илимдеги жүргүндүк алып багыты. Ал эми өз ара руханий жакындыгыбыз бул дагы өзүнчө турмуш буйругу деп ойлойм. Азыркы учурда Абдыжандын кечтери жетилген уулунун ысмын Эл Туран деп төрөлгөндө өзүм койгонмун. Эл Туран ысмына жараша акыл эстүү жетилип өсүүдө. Буга да кубанам. Неберелер демекчи келечектин өнүгүшү нуру эмеспи? Улуттук маданиятыбыз Акматалиевдер сыяктуу берендерге жүктөсүн. Ошондо өз баркыбыз менен өнүгөбүз. Укмуш жазганда көп адамдар менен кат жазышкан. Эми ал улуу адамдар болгон да. Биз дайыма айтабыз, бирок анын текстин эч бир таба элекпиз. Мисалы үчүн Шостакович боюнча жөнүндө. Анан 90-жылдардын башында мага бир 91, 92, 93 жылдарда бир 3-4 кат жазды да. Өз колу менен конвертке салып, каттаган адамдарга берип да. Бул катта мен сага өзүм ишенгенде ишенем деп турат да. Демек, ал жерде адабий проблемалар, ал жерде коом проблемасы, ал жерде турмуш тиричилик проблемасы жана башкалар бар да. Анан мен анын баардыгын ошондон бери элге көрсөтпөй келгем. Анан өткөндө айрым бир замандаштарыма айтып калсам, бул деген өзүнчө эле бир уникальный көрүнүш да. Муну сен чыгарбайсыңбы деп калышты. Айтматов атындагы сыйлык алуу мен үчүн сыймык. Мектепте Эне тил адабияты китебинде Чыңгыз Айтматовдун сүрөтүн көрүп, Ак кеме, Ак паранын көз жашы чыгармаларын окуганбыз. Залкар жазуучунун чыгармалары дүйнө элдери үчүн маанилүү. Айтматовдун чыгармалары 178 тилде которулду да. Аны жаңы эле адабиятчылар же тилчилер окуган жок. Ар кайсы кесиптеги адамдар, улуттар окуду да. Ошондуктан бүгүн биздин максат Айтматовду окуган, Айтматовду пропагандалаган, Айтматовду сүйгөн ар кандай улуттагы адамдарды сыйладык. Анткени алар дагы барып Айтматовдун идеяларын андан ары таратат.
Агайдын лирикасына кайрыла кетсек, жан сырым, сезим, көңүл саманчынын жолу өңдүү созулуп, рух дүйнөнүн асманында алып жатат. Аалам Кезип Айтматовдон салам айт. Биринчи жана экинчи китеп болуп басылып чыккан Ойлор, ырлар жыйнагы жана башка ыр китептердин автору. Ал ырларга обондор да жаралган. Ал эми жеке турмушунда Умуш апанын сыймыктуу уулу, сүйүктүү жубай, мээримдүү ата, чоң ата, кайната, кадырлуу куда, Айтор атага таандык бар бакыттын ээси. Баары өз орду менен келатат. Неберелер келечегим бүчүрүм, көргүм келет чоң аталык үзүрүн, бапыраңдап бакытты алай кааласак, курган кезде өз алдынча мамлекет түзүмүн. Бұл өзі адабият деген бұл идеологияда. Жана оңгу жол дегенден ең башкы түпкү нерсеси ушу адабиятка барып такалат. Кайсы адис болсун, ал математика, физика, химика, башкабы адабиятты окубаса болбойт. Совет учурунда ошондой адистердин баардыгы жана подписка деп койчу. Ошо подписка кылып, дүйнөлүк жазуучулардын чыгармаларын алып окушчу да. Азыркы мезгилде ал эми окурмандар азайып баратат. Бирок адабиятты окуп, ошол адабиятты өзүнө сиңирип, анан адабиятты жазган, чыгармалар жазган акын жазуучуларында илимпоздордун изилдөөлөрүн окуш керек да. Биз иштедик каражатка карабай, мезгил өтсө убакытты санабай, тоскоолдукту, жолтоолукту жеңсектеп, ак пейилден элге кызмат этсек деп, ала тоодой эмгектерди жараттык, жаш муундарга мурастарды берсек деп. Акматалиев Абдылдажан Амантурович эңсегеним элиме кызмат кылуу деген уран менен өлкөбүзгө зор салым кошуп, жашап, иштеп келатат.